Кыргыз өкмөтү Казакстан менен жол картасына кол коюлуп, чегарадагы тоскоолдуктар алынгандыгына байланыштуу Дүйнөлүк соода уюмуна жана ЭЭПке берген арыздарын кайра чакыртып алат. Анткени жол картасында каралган чаралар ортодо келип чыккан карама-каршылыктарды ыкчам чечүүгө мүмкүндүк берет. Эки өлкөнүн соода экономикалык чатагын чечүү үчүн түзүлгөн жол картасында 50 иш-чара каралган. Алар ЭЭПтин техникалык регламентине таянып, бажы, салык, ветеринария жана фитосанитардык көзөмөл, транспорт жана чегара жаатындагы иштери болуп саналат. Бирок алардын аткарылышын күтүп олтурбастан эле чегаралар мурдагы калыбында иштеп, оор жүк ташыган унаалар тоскоолдуксуз каттай баштады. Очередей нету практически на границе, все нормально там, ситуация нормализовалась. Чегаралар Казакстан менен чечилди, маселелер оң жагына десек болот. Бүгүндө айыл чарба продукциялары бир дагы чегарада тоскоолдуксуз өтүп атат. Кыргыз-казак чегарасындагы абал 10 октябрдан тарта татаалдашкан. Казакстан муну Кыргызстан тараптан болгон аткезчиликти тескөө аракети менен түшүндүргөн болчу. Бирок октябрда Кыргызстандагы президенттик шайлоо алдында мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин Казакстанга карата айткан бир нече пикири да чегарадагы абалга себеп болду дегендер да бар. Чындыгында чегарадагы абал кыйындап, ишкерлер ири чыгымдарга учурап, өкмөт аларга кенемте төлөп берүү жагын көтөргөн болчу. Бирок өтмөктөрдөгү оор кырдаалдын чечилишинде жаңы президентке үмүт артуулар да арбын болчу. Особо хочу обратиться к Сооронбаю Шариповичу, президенту Кыргызстана, который впервые участвует в сессии Совета коллективной безопасности организации. Думаю, выражу общее мнение и пожелаю вам всяческих успехов на новом, как я вам уже сказал, нелегком посту, в нелегкое время и плодотворной работы во имя дальнейшего развития Кыргызстана, народа Кыргызстана и укрепления нашей организации. Ошентип мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбековдун Минскидеги жамааттык коопсуздук келишим уюмунун кезектеги сессиясында казак президенти менен сүйлөшүүсү маселени оң тарапка чечилишине түрткү берип, аны кубаттагандар болду. Анда эки өлкө башчылары өкмөттөр тарабынан түзүлгөн жол картасына кол коюлганга чейин эле чегарадагы көйгөйдү чечүү бүтүмүнө келген. Сооронбай Шариповичти шайлоодагы жеткен табыстары үчүн чындырууну куттуктадым. Мына алыс жерде болса да осылай болып кездесіп қалдық. Екіншіден біз қазір келістік. Екі елдің арасындағы туысқандық, бауырлық қарым-қатынастың бәрін орнына келтіреміз. Ол екі халықтың мүддесі. Шекарадағы болған жағдайдың не үшін болғанын бәріміз білеміз. Сондықтан біз бұлай деп келістік. Жаңағы жол картасы бар. Екі мемлекет, екі өкімет келіскен. Сол жол картасын қарау үшін ертең бүрсігіне бір топ өкіметтен Қазақстанға келеді. Біздің топпен екеу отырады, соған қол қояды. Содан кейін біз уақытша шекарасын ашамыз да, жаңадан сайланған Қырғызстанның президентін Сооронбай Шариповичті мен Қазақстанға ресми сапармен шақырып отырмын. Сол келгенде барлық шаруаны артта тастап, Қазақ пен Қырғыздың арасындағы жағдайды түзететін боламыз деп келістік. Түзден түз Жээнбеков Сооронбай Шариповичтин булуна айтканда барып, ошо Минскиге анча-мынча маалыматта кетти, сүйлөшүү болбойт ОДКБде дегенине карабай сүйлөшүп, бул маселени чечип койду да. Мындайча айтканда, Сооронбай Шарипович Жээнбеков барып сүйлөшпөгөндө бул маселе мүмкүн ушу жаңы жылга чейин же андан арыда созулуп кетмек да. Сооронбай Шарипович өзү мына Казакстан президенти менен жолду ачып, сүйлөшүүлөр бүттү. Буюрса биздин дыйкандарыбыздын айыл чарба продукциялары тоскоолдуксуз ЕЭП мамлекеттерине, үчүнчү мамлекеттерге сатылганга дагы бир чоң шарт түзүлдү деп ойлойм мен. Казак тараптын Кыргызстанга негизги дооматы Кыргыз-Кытай чегарасындагы боз импорт же аткезчилик менен ташылып жаткан товарлар жөнүндө болгон. Бирок жаралган кырдаалдан бир тараптын эле ишкерлери жапа чекпегендигин айта кетели. Казактардын ошол баягы базарга барып жашап аткан жарандары да кыйналып кетти. Себеби баа көтөрүлүп кетти канча продуктага. Анан ал эч ким уткан жок бул жерден. Ошентип соңку чечимге ылайык эки мамлекеттер аралык өтмөктөрдө 3 тараптуу көзөмөл орнойт.
Анкен ал чегирадан өткен боз импорттун жыртыгын бүтөөнүн аргасы катары каралууда. А бирок бул аракеттери толук токтото албаса дагы кайсы бир деңгээлде бажы кызматкерлеринин жеңичинен жүргүзгөн операцияларына бөгөт коерун серепчилер белгилешет. Биздин границага Казакстандан жана единый Евразийский комиссиянын 2 мүчөсү келип, биздин таможниктердин жанында туруп контроль жасашат да. Бирок түзмө-түз биздин таможниктер ошо Казакстандын границасына барып, Евразийский представитель менен аяктан аларда көзөмөл жүргүзөт да. Эми бул баягы кошумча келишим болуп калды. Мурун болсо жанагы ээптин эрежеси боюнча жүктөр өтүп аткан. Эми жанагындай анча-мынча жанагындай туура эмес жол менен кирип атат дегенден кийин айына бир жолу тышкы чегараларга, бул баягы ички чегараларга эч кандай тиешеси жок. Тышкы чегараларга биздин комиссия бир сыйра барып көрүүгө мүмкүнчүлүк алат, аларды келип көрүүгө. А бирок жанагындай ишенич менен иштей баштаса, анын деле үчүнчү тарап жак деле кереги жок. Анан 1 январдан ээптин бажы кодекси ишке кире баштайт. Ошонун эрежеси боюнча жанагы онлайн аркылуу жанагы тасмага түзүп жүктөр кире баштайт да. Бүткүл чегаранын тыш жагынан ошо Россия, Беларусь, эми армяндардын чегарасы жок. Эми ал жакка да кирип аткан жүктөр каралышы мүмкүн. Биздики сөзсүз түрүндө. Ошо менен анда эч кандай кажети жок да. Жанагы комиссия айына бир жолу барып, аны бүт бардыгы керек болсо күнү түнү карай бергин. Кимден канча жүк кирип атат, ошондо өзү менен өзү жанагындай аткезчилик жол менен кирген жүктөр жок болот да. Казакстан Кыргызстан менен болгон чегарадагы чектөөлөр 1,5 айдан ашык убакка созулуп, ал кыйынчылыктар кыргыз экономикасына $200 миллион зыян алып келди деген эсептер да бар. А бирок эки өлкө ортосундагы соңку кырдаал мамилелерди кайсы бир кайма айтышуулар менен саясатташтырбастан, аларды сүйлөшүү жолу менен чечүү зарыл экендигин дагы бир жолу баса көрсөттү. Ооба, жетекчилердин мамиласы чоң роль ойнойт саясатта. Бирок кээ бир жетекчилердин жеке амбициясы өзүнүн да башка коштуу мамлекетке да зарар тийип калышы мүмкүн. Эми мындан ары менин оюмча саясатташтырбай, баарын тең баягы нукура экономикалык кызыкчылык менен алып кетиш керек да. Кыргызстан башкалар менен бирдикте мындан ары ЭАЭПтин базарларына чыгуу жолдоруна кызыктар. Ал эми чегаралардагы өтүүлөр жеңилдеп, ыңгайлуу шарттар түзүлсө, өлкө экономикасынын көтөрүлүшүнө алып келип, жарандарыбыздын жашоосун жакшырышына чоң мүмкүнчүлүк ачылат.